Майкл Джексон. Ал 150 жыл жашамак келген. Анын күнүгө чачынан тырмагына чейин текшерип турган 12 жеке дарыгери болгон. Ар дайым тамагын жегенге чейин бир киши тамактын ууланбагандыгын текшерип, алдынан жеп көрсөтөт эле. Анын күнүмдүк ишмердүүлүгүн 15 адам баяндап берип турчу. Жада калса, уктоо үчүн жата турган керебеттин атайын даярдалган болуп, уйку маалында кислород балансын тартипке салат эле. Ал тургай, эгер керек болуп калса, инсан органдары менен камсыз кыла турган келишимдер болгон. Себеби ал 150 жыл жашаш керек эле да. Бирок 2009 жылдын 25 июнунда бул аракеттердин бардыгы текке кетти. 50 жашында Майклдын жүрөгү уруштан токтоду. Ал 12 жеке дарыгери болгон күчтүү жана билимдерин сарпташты. Ага эң тажрыйбалуу дарыгерлер чакыртылды. Бирок баары бейпайда эле. Аны өлүмдөн сактап кала алышпады. 25 жыл ичинде Майкл жеке дарыгерлердин кеңешисиз бир кадам да койбоду. Ал 150 жыл жашамак эле да. Аны акыркы сапарына 2,5 миллион адам күзөтүп турду. Бул өлүм менен коштошуу сапар эле. Бул окуядан тыянак ушул. Биз эч нерсеге ээ эмеспиз. Биз жада калса, өз жашообузга да ээлик кыла албайбыз. Имам Мотриди, Аллах ырайым кылсын, Ат-Тахауд китебинде Аллахтын бар экендигин эң чоң далилдеринин бири өлүмдүн ар дайым адамдын үстүнөн дайым өкүмдарлык кылышы. Өзү каалабаса каласа да картайып карышы, оорусуу сыяктуу. Андай болсо күнөө кылуунун эмне кереги бар?